Ошондой М5 бир гаражда 286. Акырында чыдабай калышты. Ушунда акча топтолгон. Муну коюп берди. Алдында 1000 коюп асфальтты мына 5-10 миңден кошулат. Асфальтта бир жол таптаза. Анан анча мынчасына жетпегенине биз да жакын. Мынаны өзү асфальттап таштаган жакшы болот. Бир видеокамера кою керек туурабы? Муну канча гараж түзүлөт? Бул жерде 36. Жок, шаар боюнча 29дан көп эле. Мурун бир 23, 20 канча гараж турган да. 26 гараж, 29 место. Бир гараж 240 сом. Күнүнө 1 сомдон да тура келбейт да. Бир жылына 240 сом төлөйт. Азыр мына өздөрүнүн акчасы, биз жерди гана бердик. Эми өзү 35 миңден топтоп мына жасашты өздөрү. Эми күнүнө 10 сомдон бир машина. Бир айда 3600 сом. Бир жылда. Эме жылына. А мурунда жылына 240 сом болгон. Азыр 3600 сом. А бул жерде 23 эле гараж болгон да, 30га жетпеген. Азыр канча машина туруп атат? 29. Вид дагы, порядокто. Эми мен айтып атам, азыр 35 миңден кетипти. Кийин башка шаардын орто чендерине да бардык ушуну көбөйтөбүз да. 35 эмес, эми биз бир жылда 2 жыл коюп беришибиз мүмкүн. Лучше баягы 40 миң, 50 миңди кошулсун, 5-10 асфальттатып берели. Тура бир жолу до конца өздөрүнүн эмелери болот. Анча мынчасына биз акча кошуп беребиз. Ошондо баягы шалдырабай, машинасы чаң болбой, таптаза болуп калат да. Айрыкча баягы жаңы курулуп аткан үйлөрдүн астына бүт ушундай кетиш керек. Мына карачы эми. Чем баягындай темир гараж болуп тургандан көрө мына жакшына болуп калды да. Ушундай кетиш керек. Күнүнө канчадан төлөй турган болсоңуз ушунда? Азыр эми кеңеште бекитилет да. Кеңеште карайт. Сону сәл арзаныраак кылып, арзаныраак бериңиздер. Бул жерде пенсионерлер бар. Пенсионерлер эмнесин төлөйт мисалы үчүн? Ону да сал бир ойлонуп арзаныраак кылып бергиле. Канча болсо болот силерге? Эми бизге ошол, бизге мисалы үчүн 50 сомдон болсо болот айына. Бердик, мына освещенияны коюп бердик, мына сурандыңар эле. Туура, бизде Кандай атыңыз ким азыр? Абдулла. Эми Кудай кааласа, зато өзүңүздүн машинаңыз турат, сиздин гаражыңыз болуп калат, балаңызга калат бул туурабы? Анан чем мына үлгү болуп атат да баардык шаар боюнча. Мына домдордун арасы тазаланат да. Ошон үчүн эми 35 миң жоголуп деле кетип атат. Ошону салай укам, сал арзаныраак. Ошону кылайлы деп кеңеште каралайбы да. Мынаны мен бүгүн өзүмчө неме кылды элек домдогулар. Мына освещение өзү жакшы. Ушуну ичине коюп бергенде өтө сонун болот эле да. Ичине болбойт экен. Плафон эле болсо мынандай болсо. Горсветке уланып атпайбы? Ооба. Ошон үчүн мына бул жака тиет жарык. Бүгүн түнү көрөбүз го. Түнү бир көрүш керек. Анан болбосо ошо машинаны эме болуп калабы? Бекер коюп. Ошо ичине койсоңуз өтө сонун болот. Ичине жетет, көрөсүңөрбү кечкурун. Специалисттер коюп атат. Туруп ана бурчуна бир эки үч жерине өзүңөр сүйлөшүп туруп камера коюп койгула. Камера уже коюп. Коюп, камерадан коюп туруп, жок, ал өзүнө эле коюп да. Өзүнө коюп. Коюп алсаңар сүйлөшүп туруп. Өзүңөр кокуп да, мына спокойно уктайсыңар. Бирок бирөөгө чийип койбойт, башка кылып койбойт. Бирок силерге рахмат. Шаарга үлгү болсо. Ошондо мына жол шаардык депутаттар баягы чечимге келип 5 сомдон кылып берсеңер өтө жакшы болот. Мына карапайым. Постепенно болсо айтам, бул депутаттар 5 сом менен 10 сом, 5 сом деле в принципе чем баягы 1750 турат бир эме жылына да, ошондо 3700, 3600, 1800 деген. Ошондо деле канча жакшы пайда. Бизге эми менин айтканым мындай жеңилирээк болот деп. Алай жерде неме да? Пенсионерлер бар да, пенсионерлер төлөйт 4000, 4000 пенсиянын эмнесин төлөйт? 5 сомдон болсо Дагы биз кеңеште карап туруп, биздин 200 тийбесе топтоп туруп, эме болсо, мен дагы кичине жардам берип, бир жолу асфальт кылып таштасак, 5000 болуп калат. Ошону чечип берсеңиз, бир жыл, 2 жыл немесинен. Мына асфальт кылып, бир жыл, 2 жыл биз кеңеште сүйлөшөбүз дагы, эме кылып туруп, тыйын топтосоңор, биз дагы кичине сакинасыбыздан берели. Мына жерде жакшы асфальт кылып туруп, күн жылысы, анан ушул жерде жакшы семинар макулбу? Сүйлөштүкпү? 35 берген, дагы бир 5-10 миң табасыз, туурабы? Эсептеп чыгарып берем, болду. Макулбу? Ошондой кылып, анан жакшына кылып коелу. Балаңызга, небереңизге, мени кызыксызбы, шаардын өзүңүз шаарда жашагандай жашаш керек. Платный парковка да бул? Каерде иштеген? Иштеген. Кече Алайдан болот. Каерде болосуң? Ак-Кошогода. Үчүн айтып атам. Мына домдордун арасы. Жасайлы, мына кичине тыйын кетет, мына үлгү кылып туруп, калгандары дагы келип, мына даже керек болсо, аны кичине бир эки банка краска кетет эле, мына кийин үстүндө эле эме болот да. Мына краска койсоңор деле болот, бир эки банка краска кетет. Алтынбек, ушуга мен ушундайларга айран калам. Жасайсыңар, эптемей жасап койсо, жаса дагы, бир жолу краскалап, адам көргөндө рахмат айта турган кылып ташта да. Бай эл экен да. Эл, сен эл болсо, мага айт, мен эки банка краска алып берем, сен краскалап кой, экөөбүздүн сооп болот да, туурабы? Ошон үчүн анча мынча нерсени жигардан чыгарып жасаш керек, туурабы? Мен карачы, кыласыңар да, ушуну таштап коесуңар да. Эртең телевидение кылып, мыналарга салып туруп, баардыгы бирөө келип айтат, краскалап койсоңор, жакшы болуп калат, бүттү, рахмат айтат. Жасагыла мыналарды, болуптурбу? Семинарга даярдагыла. Анан эмне болгон бул? Мурунтан эмне болгон да, кана? Ильяс, анан 28 сом. Ал мына бул кеп, бул бир үйдө эмес. Эртең ошого тийбесе, мынал дагы курат, мынал дагы курат, анан кетет да кар. Отурбу? Алгыла, Алтынбек, ушундайларга уруксат бербегиле, архитектор. Бул 2012-жылдан бери өткөрүлүп келет депутаттар. Анан? Анан ошо бүгүнкү күнгө чейин ошо результат жок да. Коркуп атышат да булар. Коркуп атышат. Чарчагандар кетип калды окшойт, а? Мындан кийин ама жетекчилер айтып коет. Түштө, эми мындан кийин 5те тургузам, 4тө тургузам, мурункудай кылып. Күндүзү жүргүңөр келбесе, таңга маал тургузам. Мына эпикет. Түшүнөт, анан буздурткула. Мына жерде семинар өткөзгөндө даярдайлы. Отуруп, баарын бузуп, такалап, мыналар краскалап, мына жерде асфальт, аналар краскалап, гүл, баардыгын жакшына кылып туруп, мына жерде жакшы семинар өткөзүп, шаардын баардыгы. Ананы силерге көп жылдан бери берип, результат болбой атат. Сен ошону карап, мыйзам иштеп эле кат берсең, домдорду бузуп чыкканда карап туруп, 2012ден бери мына аралашып жүрөбүз эми. Сен мен айтканым, ошону бузуп алып, мыналарды бүт асфальттап, мыналарды бүт жасайбыз, домдорду актайбыз, краскалайбыз, анан мына жерде шаар боюнча бир чоң семинар өткөзөбүз. Ошондо бул жерде бир дагы мыйзамсыз курулуш болбойт. Макулбу? Ошону карап берем. Эми бир үй, мына принципе эмеде тоскоолдук деле келтирбейт, бирок ушул жерде үлгү кылып көрсөтөбүз деп атабыз да, шаар боюнча. Мына жайынталарды көрсөтөбүз деп атабыз. Таптаза мурун мынандай болгон, мурунку сүрөткө алгансыңар да, той после кылып көрсөтүп берет. Сүйлөштүкпү? Азыркы эмне кыласың, мына үйлөрдү акча топтоп, биз да берели. Краскалап фасадтарын, баардыгын аналар бүт. Жакшы болуп турат. Анын астына. Кандай тазалык ичинде да көз. Анын астына көп жылдан бери турат. Жерде дагы сары москвичи да отурат. Эмне бар? Азыр эми экология ошо уруксат берет да. Ошо башка биз тазалап берсек, МАП уюштурса, сиздин элиңиз менен биз иштеш кыйын болот. Биз аралашып, сүйлөшүп, элди көндүрүп жүрдүк го. Биздики эми түшүндүрүү иштери да, туурабы? Сен кылгыла мэрия деп. Жок. Кылгыла деп. Жок, мен эмес, совместно кылдык го, совместно. Силер тазалаңар эле кылгылачы, тазалаңар да. Таза, буну биз эле кылып берели. Тазалыгыңызды кылабыз да, баарыбыз бири бирибизге жардам бербесек болбойт. Одновременно бир 5-6 жерде баштайлы деп атабыз да мунучу. Биз тазалап берип туруп өткөрүп бере берсек буларга. Проектти кылып берип. Домдун араларын кимдер тазалаган? Сачына. Ооба.